Алтын малайдан кимдер чыкпаган? Мынан Өсөр Козуев агамдай, ошол экиң алайдан жаралды, чыкты мыкты адам. Атама деген ырым мен уккандан абдан суктанам. Жаңы чыккан кезинде атама деген ырын уккандан аталар мемиреп жакшы уктаган. Анткенин айылда далай ырдаган байкебиз алмадай бала чагындан ушул өмүрүн текке кетирбей, өнөргө кылган камын камылга албеттең, ой, буйруса, 100гө жашы барганча далай обондорду чыгарат деп ойлоймун. Азыр дагы табында хит болгон, ой, далай обондор суу кечпей калат ойлонсом байкемдин обондорунун жанында. Жаман сөз такыр айтпаган, мынакей жамандар менен баспаган, марага барчу күлүктөй максатынан кайтпаган. Ой, ушундай Өсөр Козуев агам менен мен дагы мактанам, чиркин, даңктанам. Обондорду чыгарам деп чынында кудайдын куттуу түнүндө үйүндө бекер жатпаган. Айланайын, байкебиз бул ала тоолук кыргызкан ала тоодой салымы элге тие берсин деп ойлойм. Байкемдин күндөй болуптой жарыгы. Айланайын туугандар, концертке кош келгиле, куттуктайм жашы карыңды, бул жерде турган баарыңды. Силер сүрөп турсаңар, мен талытпай ырдайм жаагымды. Анан дагы айтарым, ой, алайдан элең чынында 12ден ашык депутат чыгыптыр, бирок 12 депутаттан да жалгыз обончу байкемдин ошол ондогон депутаттарында ондогон өйдө кадыры. Ушул кудай таалам кут кылып, ушу кыргыз элине туш кылып, анткени өнөргө көрүп көрөнгө. Айланайын туугандар, эми коштоп тургула байекебиз Өсөрдү. Ала тоо кыргыз жеринде обондору көбөйдү, ак батасын алып элимдин агарды да көгөрдү. Бүгүн да көпчүлүктүн алдында ырларын ырдап берерби? Анткени өлкөмдөн чыккан обончу, чиркин, өнөрпоз болуп төрөлдүң, эй. Айланайын туугандар, мынакей залды карап олтурсам, жарымы эле толуптур, значит, жарымы келбей коюптур. Эгерде пикет болот дегенде, могу залдын ичи толмок да, анда залдын ичине батпай да, чынында сыртка да чыгып калмак да. А бирок мындай жакшы обончу бир жашоодо бир келет. Канчалаган обончулардын ичинен жакшысы гана ир келет. Ушундай обончуларды көзүнүн түйрүсүндө сыйлайлы. Мынакей концертин берип жатканда ачылалы да ырдайлы. Айланайын туугандар, байкем, ой, күлүп жүрсүн нарубак жашоосундан эч качан болбосоң экен муң кайгы. Анан дагы айтарым, бүгүн кудай буйруса, баарыңар ак батаңарды бергиле. Ой, туугандар, айтарым, жакшы отуруп бергиле, анткени байкемдин ар бир чыгарган обону да дой эл күбө, арасында мен күбө. Буйруса, бүгүн булбулдай үнүн салат да, далай далай элдердин, чиркин, ой, кубанычына канатта чериңерди жазат да. Кудай таалам байкемди эки дүйнө жакшылыгына жеткирсин, эч калтырбасын азапка. Бүгүн мынакей акындардан мен эле жалгыз келипмин, ал эми бияктан ырчы, комузчу, чоорчу, бийчи. Бийчилер да келишет, баарыңарды сүйүнтүп, бийлеп, ырдап беришет. Анан, ой, арасында Өсөр байкебиз, чиркин, мынакей сүрөтүн карап олтурсак, ой, кой койтуп кармап алыптыр колунан аккордеон усту. А бирок чындыгында айтканда, бир четинен комузчуң, экинчи четиң аккордеон устчу. Бирок өзгөчө сонун чыгарып келатканына миң рахмат айтамын. Жакшы, жакшы дой добушту о туугандар, байкебиз шаңга бөлөй бермекчи. Буйруса, бул жарыкчан кош айткычаң, ой, кыргыз элге конушту. Эмиң айланайын агайын, силердей болгон калкыма, чиркин, алтындай сөздөн табайын. Бирок убакыт деген аз экен. Ой, жакшы отуруп көргүлөң, эмиң ушуну менен барайын, эй. Өсөр Козуев агабыздын чыгармаларына сар эсеп салып карай турган болсок.